Шри Ланка бул түбөлүк жай мезгили өкүм сүргөн, Инд океанында жайгашкан керемет арал. Анан да табиятынын кооздугу, климатынын жагымдуулугу, жемиштердин молдугу менен өзгөчөлөнгөн экзотикалык өлкөнү кут даарыган мамлекет дешет. Мына ушул керемет жерге Супер Инфо гезити тарабынан «Супер сулуу 2013» сынагынын жеңүүчүсү Орункүл Шабралиева менен чогуу ырчы Каныкей, рэпер Добр, алып баруучулар Нурзат Токтосунова, Эрмек Нурбаев, редакциянын атынан Супер Инфо гезитинин президенти Шаиста Шатманова, кабарчы Сүйүн Кулматова, оператор Кайрат Сарбагышев жолдомо алып, 30-январда жөнөп кетишкен эле. Убакыт зымырык куш дегендей, ажайып өлкөнүн кооздугуна эс алгандар түбөлүк эсте калчу жагымдуу эмоциялар менен мекенге кайтып келишти. Мекенине кайтып келген жылдыздар Шри Ланкага кайрадан кеткилери келишип, экзотикалык өлкөдөгү болгон кызыктуу окуяларын айтып, бактылуу көз ирмемдер менен бөлүшүп өтүштү. Сонун эс алып келдик. Ысык жерден суукка түшкөнгө кичине адаптироваться трудновато, хочется обратно. Абдан жакшы эс алып келдик, загорели, как видите. Впечатлений вообще много. Сонун, чоң рахмат. Аябай сонун эс алуу болду, мага аябай жакты, айрыкча коллектив жакты. Сонун эс алып барган күндөн баштап бир дагы мүнөтүбүздү текке кетирген жокпуз деп ойлойм. Болушунча эс алдык, жыргадык. Бул күндөр, бул эс алуу көпкө чейин эсимде калат го деп ойлойм. Салам, Кыргызстан, салам, Суперинфо. Жакшы, буюрса жакшы барып келдик, Кудайга шүгүр. Ойдогудай болду, башта айткандай эле. Анан эң башкысы абдан ысык экен. Ал бияка келсек -20 болуптур, 50 градус айырма болуп атат. Ошол буюрса аман эсен келдик, эң башкысы. Ойдогудай болду. Дагы бир жолу ыраазычылык Суперинфо гезитине. Курчак, курчак, курчактарга барам. Кумар, кумар, кумарымды жазам. Тамактары даамдуу, ысык, аябай эми жанга жагарлык да, чынын айтканда, аябай жакты мага. Алып баруучу Нурзат Токтосунованы окуучулары кетээринде кандай узатса, ошол эле маанайда тосуп алышты. Океанды кезип өткөн Нурзат айым куру келген эмес экен. Мен баскан жерди силер баскыла деген ниетте Шри Ланка аралынан шакирттеринен таттууларды ала келиптир. Жыргап келдик, тим эле жөн эле ушунчалык бир эс алуу болду, баардык нерсени унуткан, мындай жаңы күч берген, жаңы дем берген, анан аябай ойлорду топтоп туруп, башкача жашай турган мезгил келди деп эсептедим. Бул бекер болгон жок, бул Кудайдын мага берген белеги. Ошондуктан учурдан пайдаланып дагы бир ирет Суперинфого ыраазычылык билдиребиз. Ушундай бир жашообузга жомоктогудай күндөр тартуулаган үчүн баарыңарга чоң рахмат. Мен барган кишилердин баардыгын жакшы көрүп калдым. Сөзү Нурзат Токтосунованыкы, обону Шаиста Шатманованыкы. Тосуңуздар, жаңы ырдын бет ачары. Баштадык. I like it, move it, move it. I like it, move it, move it. I like it, move it, move it. We like it, move it. Жыл башында эс алып, энергия топтоп кайткандар эми жаңы көз караш менен билектирөө иштери турган кеп. Урматтуу көрөрман, эгер сиз бул бактылуу инсандар кандай эс алышып, кандай кызыктарга күбө болушту экен деп кызыгып турсаңыз, жылдыздардын эс алуусу тууралуу даярдалган макаланы, фоторепортажды Суперинфо гезитинин 14 февраль жума күнү чыга турган санынан окуп, эс алуудан видеорепортажды Супер KG порталынан көрө аласыздар.